Шайлоо күнү жакындаган сайын кылмыш чөйрөсү дагы активдешип жаткандай. Массалык маалымат каражаттарында жер-жерлерде криминалдык топтор айрым президенттикке талапкерлерге жардам берип, шайлоонун жыйынтыгына таасир этүү аракети болуп жатканы айтылууда. Кечээ күнү НТС каналынын ар тарап программасында ушул темада талкуу жүрдү. Анда телеберүүгө катышкан генералдар убактылуу кызыкчылыктын айынан криминалдык чөйрө менен ымалага келүүнүн аягы жакшылык менен бүтпөй турганын, себеби кылмыштуу топтордун өкүлдөрү бүгүн жардам бергени менен эртең аны экеселеп талап кылат. Ошондуктан бийлик өкүлдөрү азыртадан ойлонуусу керек деген пикирлерин ортого салышты. Эң биринчи уюшулка кылмыштуулуктан кимдер жапа чекти? Бул биздин жанагы чоңдорубуз качып кеткен, ошолор менен аларды башкарып, ошолорду ойноткондордун баардыгын өздөрүн тоногон. Ошон үчүн мен айтат элем, ушу уюшулган кылмыштуулук менен заигрывать этип ойногон бүгүнкү күндөгү дагы биздин көп жетекчилерибиз булардын аягы жаман болуп бүтөт. Себеби уюштурган кылмыштуулук менен бир жолу бир нерсе аңгемелешкен болсоң, экинчи мойнуңан түшпөйт. Алар жумуштан кетесиңби, кетпейсиңби, акырына чейин ошолорго кызмат кылып өтөт. Ошол эле милициянын кызматкерлерине, ошол эле улуттук коопсуздук кызматында иштеген, прокуратурада иштегендер, силер оту менен ойногула. Ошондой эле Субаналиев бул маселе ачык айтылып жаткандан кийин милиция, УКМК жана башкы прокуратура чара көрүшү керек экенин кошумчалады. Эске салсак, 2013 жылы криминалдык чөйрө менен күрөш жарыяланып, алардын 200-дөй өкүлү кармалган. Бирок акыркы кездери кылмыштуу топтордун өкүлдөрүнүн биринен сала экинчиси боштондукка чыгып жатышы күмөн ойлорду жаратууда. Алсак, июль айында Оштун Кара Суу райондук соту Дженго Кайманатовар Кадырбек Досоновду сот залынан бошотту. Ал 2013 жылы ИИМдин уюшкан кылмыштуулук менен күрөшүү башкармалыгынын түштүк аймагы боюнча бөлүмүнүн жетекчиси полковник Толкунбек Шоноевду өлтүргөн деп айыпталып камалган. Ошондой эле август айынын башында Бишкектин Свердлов райондук соту криминалдык дүйнөдө алтуха атыккан Алтынбек Ибраимовду кое берди. Андан тышкары Орусияда жасаган кылмыштары үчүн абакта отурган Карышкыр Кайманатовар Мурсалим Өмүрзаковдун да өлкөгө келери айтылууда. Шайлоо алдында биринен жарышып бири криминалдык төбөлдөр түрмөдөн бошотулат. Улам жума сайын ушундай бир жаңылык чыгат. Бул боюнча кандай чечкиндүү күрөш жүргүзөйүн деген планыңыз бар? Криминал менен күрөш боюнча. Криминал менен күрөшү биз муну биринчи максат койгонбуз, чогулуш. Эми соттун чечими ушундай чыгып атса, бирок биз баары деле бул күрөшүн токтотпойбуз. Рахмат. Менимче чечкиндүү кадамдар керек. Криминал биздин өлкөдөн качып чыгып, башка өлкөгө калкалап тура турган мындай абалга жеткиришибиз керек деп ойлойм. Адистердин пикиринде кылмыштуу топтордун өкүлдөрүнүн жазылбаган мыйзамдары бар. Ага ылайык алар мамлекеттеги органдар менен кызматташпайт. Ошондой эле укуктук мыйзамдуу мамлекет да буга жол бербеши керек. Криминал шайлоого таасир этпеш керек. Анткени алар өздөрүн деген криминалдык чөйрөсүндөгү закондорун бузуп атпайбы? Криминал эч качан саясатка аралашпаш керек. Эч кандай укук коргоо органдары менен иш кылбаш керек дегендей алардын өздөрүнүн понятиялары бар да. Эми ошол эмелер менен жашайт да алар. Ошондо алар криминал болот. Эгерде саясатка аралашкан болсо анда бул же криминал эмес. Мамлекеттин эң негизгиси ушундай криминалдарды бийликке келтирбеш керек. Эгерде ошондой боло турган болсо, муну деген мамлекет өзү жок кылыш керек. Эгерде буга деген көз жумса мамлекет, анда бул мамлекет эмес. Адистердин айтымында бүгүнкүдөй абалда криминалдарды аяусуз жазалоо мүмкүн эмес. Себеби бийликтин бардык бутактарында алар менен байланышы бар же көз каранды адамдар отурат. Ошондуктан өлкөдө олуттуу реформалар жүрүп, системада өзгөрүү жүрүшү керек дешет адистер. Мирбек Айткеев, Нурбек Капаров, Эрлан Кемелбеков, НТС.